Мына, рахмат ушунчалык келип, бизден кабар алдып, балдарыма кийим кечек, продукт алып келгениңиздерге. Ар дайым ишиңиздер жүрүшө берсин. Ушунчалык келгениңиздерге рахмат. Бисмиллахи рахмани рахим. Алхамдулилля, вассалату вассаламу ала расулилля. Ама баъд, ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Урматтуу мекендештер, кадырлуу мусулман бир туугандар, бүткүл аламдын Роббиси, бүткүл аламдын падышасы, улуу Аллахтын чексиз мээрими, ырайымы, кечирими жана берекеси жалпы мусулман бир туугандарыбыз менен бирге болсун. Аллахым ар бир үй бүлөгө үй бүлөлүк бакыт, үй бүлөлүк бактылуулук берсин. Аллахым өзүнүн мээримдүүлүгү, ырайымдуулугу менен бүткүл момун мусулмандарга Фирдоус бейишинин төрүнөн орун берген болсун. Мына бүгүн Ыйман Аманат коомдук кайрымдуулук фонду, албетте, Аллахтын фазлы карамы менен, Аллахтын мээримдүүлүгү, ырайымдуулугу менен, ошонун катарында биздин колу ачык, жүрөгү мээримге толгон боорукер, патриот, жоомарт, кол ачык, сахий мусулман бир туугандарыбыздын берешендиги менен Базар Коргон шаарында жашаган ушул эжебиздин үй бүлөсүгө келип отурабыз. Машалла, Аллахым ушул эжебиздин дагы балдарыны дүйнө жүзүнө аттын кашкасындай таанымал, 1000 жылда, 100 жылда бир жарала турган аалымдардан кылсын. Орозбек, кандайсыз? Жакшы. Ден соолуктарыңыз жакшыбы? Канча окуп атасыз? 7 класс. 7 класспы? Өткөндө сиздин видеоңузду көрүп, көпчүлүгү ушундай бир жүрөктөрүндө бир башкача бир мээрим пайда болуп атат да. Сиз айтыпсыз го, эл жардам берсе, мен да чоңойсом, биз элге жардам беребиз деп. Кудай буюрса, сиз дагы чоңойсоңуз, жалпы элге жардам кылат экенсиз да, жалпы үммөткө. Алла ыраазы болсун. Эжеке, кандайсыздар? Отурасыздарбы? Жакшы, рахмат. Тынчпысыздар? Рахмат. Мен Алибаева Айсулуу, Базар Коргондун тургуну. 5 балам бар. 8 жылдан бери квартирада жашайбыз. Мен ушу элге кайрыларым, өкмөттөрдөн жардам болбогондуктан ушу Ыйман коомдук немесине кайрылайын дегем. 8 жылдан бери квартиралап жашайбыз. Квартирадан квартирага көчүп жашаган өтө кыйын экен. Ошондуктан кыргыз элиме көп көрсө, көп көрсө көп болот дегендей жардам сурайм экен. Ушу Кудайдан бизге чек болсо, туруктуу үй болсо дегенбиз. Ушу балдарым туруктуу окууга бара албай кыйналып атат. Квартирада светке беребиз, квартирага төлөйбүз. Ошондуктан балдарыма кийим кечеден дагы кыйналабыз. Ошондуктан элдерден жардам сурайм. Жардам берсеңиздер. Бул балаңыздын аты ким? Бул балам аты. Бул мүмкүнчүлүгү чектелген балдардын мектебинде окуйбу? Мүмкүнчүлүгү чектелген мектепте окуйт. Ооруйт экен да бир аз, э? Ооруйт, ошо ооруйт. Алла бекем ден соолук берсин. Сиз чоңойсоңуз эмне болом дедиңиз эне, кареке? Элдерге жардам берем. Элдерге жардам бересизби чоңойсоңуз, а? Машалла. Сиз, Орозбек козум, муну алып кетейин. Мында. Элге жардам берет экенсиз, а? Сизге дагы. Бул балаңыз аты Орозбек, экинчи балаңыз аты. Үчүнчү балаңыз боло окшойт, а? Атыңыз ким сиздин козу? Өмүр. Өмүрбек, машалла. Аллахым өмүрүңүзгө береке берсин. Ал балаңыздын аты ким? Мухаммед. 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 Бул кичүү балам Расул, 1 жаш 2 айлык. 2 айлык Расул, а? Жакшы. Орозбек козум, сиз элге бир айта турган сөзүңүз бар беле? Үйлүү болушту каалайсыз? Ооба. Өзүңүздүн үйүңүздөр болсо? Алла ыраазы болсун. Иншалла болот. Бизде дагы ушундай жакшы адамдар бар, мындай мусулман бир туугандардын жашоосуна кайдыгер карабаган, себеби пайгамбарыбыз куттуу хадисинде айткан, кимде мүмкүнчүлүгү болуп туруп, муктаж адамды көрүп туруп, ошого жардам бергенге мүмкүнчүлүгү болуп туруп жардам бербей койсо, ал толук мусулман эмес деген. Ошонун катарында пайгамбарыбыздын дагы бир куттуу хадиси бар. Ким бир муктаж үй бүлөнү көрүп туруп, жардам бергенге мүмкүнчүлүгү болуп туруп жардам бербей кое турган болсо, бир убакыт келет, ал дагы жардамга муктаж болот, эл дагы, Алла Таала дагы аларга жардам бербей коет деген. Кимде ким мусулман бир туугандарынын муктаждыгында болсо, Аллах анын бүткүл муктаждыктарын чечип коет. Ал эми бир адамдын бир муктаждыгын чечүү Ибрахим алейхиссалам курган Кабаны кургандай сооп алат. Бир адамды жылмайтыш, бир адамды бактылуу кылыш, машалла. Ким бир инсандын, бир үй бүлөнүн бактылуу болушуна себепчи болсо, Аллахым аны өздөрү бактылуу кылат. Эми инсан бирөөнү бактылуу кылса, ал кайра бактысыз болуп калышы мүмкүн, бирок Алла Таала бактылуу кылган инсан, ал эч качан бактысыз болуп калбайт. Аллахым сиздерге дагы жакшылык берсин. Кудай буюрса, болочок муфтилерди, болочок аалымдарды, болочок каарыларды тарбиялап атат экенсиздер, иншалла. Аллахым өмүрлөрүнө береке берсин. Чоң бир аалым каарылардан кызым, Куран жаттаган, Куран үйрөнгөн, Куран үйрөткөн, жалпы элге, жалпы үммөткө, элге, динге күнү түнү кызмат кылган балдардан болсун, машалла. Ошол үй белек кылып, ошондой салих амалдарды, жакшы амалдарды, баардыгыбызга үлгү боло турган амалдарды сиздер баштап бериңиздер, урматтуу мусулман туугандарым. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Аллахым баарыбызга жакшылык берсин. Мына, урматтуу жамаат, Аллах мүмкүнчүлүк берип, мына эжебизге аманатын тапшырып атабыз. Кудай буюрса, кичине муктаждыктарын эстеп турса, Кудай буюрса, биз дагы келебиз. 10 000 акча. Рахмат. Иштеп турсаңыздар. Ушу аманатыңарды берди, Алла ыраазы болсун сиздерден. Кайсыл жерде жүрсөңөр эми, ден соолукта болгула, үй бүлөлүк бакытта болгула. Чоң рахмат, аманатыңыздарды алдым.